Күндүн маанилүү жаңылыктары менен Жалбырак ТВ каналынын бүгүн программасы. Студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Урицкийдин айынан Кыргызстан менен Белоруссиянын дипломатиялык мамилеси салкындайбы? Айрым саясатчылар Кыргызстандын Белоруссия менен мамилесин үзүүнү талап кылышууда. Жээнбековдун коррупция менен күрөшүндө жылыштар бар. 63 миллион 362 мың 758 сом кайтарылды. Сурахматов калаа башчысы болот. Бүгүн ал кыргыз тил сынагынан өттү. Чүй облусунун Полтавка айылында BMW жана Toyota East үлгүсүндөгү унаалар кагылышып, жаш жубайлар жана алардын 2 жаштагы баласы каза тапты. Бул тууралуу Чүй облустук жол кыймылдын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Кырсык бүгүн 31 июлда саат 8:00 чамасында болгон. Toyota East'ти аял айдап бараткан, жанында жолдошу менен баласы болгон. BMW унааны капталынан сүзгөн. Натыйжада айдоочу аял менен анын жолдошу окуя болгон жерде мүрт кеткен. Жабыркаган бала ооруканада каза болду. BMW'нын 25 жаштагы айдоочусу учурда ооруканада. Бишкек шаарынын мэрлигине талапкер Азиз Сурахматов баш калаанын борбордук бөлүгүнө көп кабаттуу имараттарда коммерциялык объектилерди куруу менен алектенген Елизавета курулуш компаниясына тиешеси бар экенин кыргыз тилинен сынак тапшырып чыккан соң журналисттердин суроосуна жооп берип жатып билдирди. Ал бул компанияны атасы негиздегенин айтты. Курулуш компаниясын менин атам негиздеген. Ал 1965 жылы Москвадагы инженер курулуш институтун бүтүргөн. Нарында жана токмокто темир бетон заводунун директору болгон. 50 жылдан ашуун убакыттан бери курулуш менен алектенип келатат. Сурахматов 2015 жылга чейин ал курулуш компаниясында иштебегенин, 2015 жылдан кийин гана кеңешчи жана инвестиция боюнча директор болгонун кошумчалады. Мой отец закончил в 65 году Московский инженерно-строительный институт. Он был директором железобетонного завода на Рыне, он был директором железобетонного завода в Токмаке, и он управлял Нарынским управлением капитального строительства. Он уже на протяжении больше 50 лет занимается профессиональным строительством. Я до 2015 года там не работал. С 2015 года я работал там советником и директором по инвестициям. А руководитель там есть. Вот там есть коллектив, порядка 100 человек, и сегодня там ведется строительство. И вот как сегодня говорят, что есть конфликт интересов, мы сейчас об этом думаем, вот, как это правильно сделать. Но вы должны понять, что в этом коллективе работает больше 100 человек, им надо будет сказать, идите на улицу. Вот. Плюс на сегодняшний день компания «Елизавета» и тем коллективом, который сейчас там работает, строится 270-квартирный жилой дом. Вот. Порядка 70 квартир там продано. И у компании есть кредитные средства, которые надо выплачивать. Вы знаете, что кредитные средства выплачиваются с продажи квартир. Вот. Возможно, этот дом достроят они и новые дома не будут начинать. Но тот коллектив, та команда профессионалов, которая есть в этой компании, с ними вот что делать, надо будет подумать после выборов. Көпчүлүк коалиция. Ошол ордон СДПК, СДПК фракциядан түштү. Бишкек шаарынын СДПК фракциянын түштү талабы. Анан өзүңөр билесиңер, Исаул Муркулов жогорку кеңештин депутаттарын СДПК фракциянын лидери. Ошондо может эми консультация болгон, аны мен билбейт экенмин. Сыртынан өмүр бою соттолгон, издөөдө жүргөн мурдагы өкмөт башчы Данияр Үсөнов тууралуу соңку кабар соттолгондорду өз өлкөсүнө экстрадициялоо маселесин козгоду. Өткөн аптанын аягында өзүн Даниил Урицкий деп тааныштырган, бирок Данияр Үсөновко куюп койгондой окшош адам Беларуста ири мамлекеттик мекемени жетектеп жатканы, коомдук иш-чарага катышканы маалым болгон. Кыргыз бийлиги качып кеткен мурдагы президент Курманбек Бакиевди жана анын жакындарын, үзөңгүлөштөрүн алып келе албай жүрөт. Кененирээк алтыдагы сюжет.
2010 жылдан бери ың жыңсыз кеткен экс-премьер-министр Данияр Үсенов белорусиялык маалымат каражаттары аркылуу элге кайрадан көрүндү. Болгондо дагы Александр Лукашенконун жарлыгы менен түзүлгөн Беларусь улуттук биотехнология корпорациясынын башкарары өзүн Даниил Урицкий деп тааныштыргандыгы маалым болду. Тамашалап айтканбы же чынбы белгисиз, журналисттерге Данияр Үсенов 2013 жылы Малайзияда өлгөн деген кабары бар экендигин маалымдаганга үлгүргөн. Данияр Үсеновдун эл алдында чыгышы коомчулуктагы талаш тартышка кайрадан жем таштады. Ал эми тышкы иштер министрлиги болсо адатынча элчиге нота тапшырып койду. Башкы прокуратура болсо Белоруссия Үсеновду берүүдөн баш тартканын жарыялады. Ал эми убактылуу өкмөттүн мүчөсү Эмилбек Каптагаев Белоруссия менен бардык байланыштарды үзүүгө чакырып жиберди. Даниил Урицкий жана өлгөн Данияр Үсеновдун жана башка Белоруссиядагы качкындар боюнча Белоруссия менен бардык байланыштарды үзүү керек. Биздин экономика бул өлкө менен байланышта эмес. Тракторлорду башка жактан алсак деле болот. Мазды эбагыле башка унаалар алмаштырган. Эгер сүт азыктары келбей калса, бул биздин айыл чарба үчүн жакшы. Жөн гана нота менен чектелип калууга болбойт. Кайра жаралган Данияр Үсеновду Лукашенко өзү түзгөн ишкананы башкартуу бул кыргыз элин шылдыңдоо. Эгер бул кадам ЭЭПтен чыгууга алып келсе, ага да барыш керек. Мамлекеттин жана элдин намысы бардык нерседен бийик турушу керек. Саясат талдоочу Эмилбек Жороев Азаттыкка берген интервьюсунда Кыргызстандан чыгып кеткен, издөөдө жүргөн мурдагы жогорку бийлик өкүлдөрүн экстрадициялоонун оордугунун бир себебин ошол өлкөлөрдү ынандыра ала турган далилдердин жоктугу менен түшүндүрдү. Ал тышкы иштер министрлигинин Данияр Үсенов тууралуу нотасынан майнап чыкпайт деп эсептейт. Кыргызстанда бул кишилер боюнча чет мамлекеттерде биздин өнөктөштөрдү ынандырарлык териштирүү, тергөө болгон эмес. Көбүнчө саясий нукка салып эле соттоп салып жатабыз. Жүйө жок болуп калып жатат. Бул адамдардын кылмыштары бар, соттошубуз керек деген далил жок. Экинчиден Беларусьтун бийлиги Курманбек Бакиев өңдүү мындай адамдар менен жакын дос. Бул адамдар Беларусь жараны болуп алган. Даниил Урицкий деген паспортторду көтөрүп жүрүшөт. Курманбек Бакиевди деле өткөрүп бергиле деп канча жолу сурап, канча жолу нааразычылык айтылды. Курманбек Бакиевди эч нерсе кыла албагандан кийин Данияр Үсеновдун деле майнап чыкпайт. Данияр Үсенов өзү айткандай, Данияр Үсенов өлгөн экен. Бул Даниил Урицкий экен. Данияр Үсеновдун мурдагы жубайы, Жогорку Кеңештеги Республика Атажурту фракциясынын депутаты Динара Исаева Азаттыкка учкай комментарий берип, анда ал өзүн Даниил Урицкий деген адам мурдагы күйөөсү экендигин ырастады. Бирок аны менен 2010 жылдан бери чогуу жашабай калышканын айтып берген. Мен анын кайда экенин билбейм. Биздин чогуу жашабай калганыбызга 8 жыл болду. Мурдадагы аты жөнүн өзгөртүп алыптыр деп жазып жүрүшкөн. Мен анда жөн эле жазып жатышат го деп ойлогом. Азыр интернетте тараган сүрөттөн Даниярдын өзүн эле көрүп турам. Бирок жаман же жакшы деп айта албайм. Ага 2010-11 жылдары жолукам. Мен Кыргызстанга келдим, ал башка жака кеткен. Данияр Үсенов биринчи президент Аскар Акаевдин тушунда саясатка активдүү аралашкан ири бизнесмен катары таанымал. Ал маркум Мелис Эшимкановдун Бей Бечаралар партиясында Адахан Мадумаров менен чогудагы болгон. Кийин Акаев бийлиги кулатылганда Бакиевдин жанында болуп чыга келген. Бишкек шаарын башкарып 2009 жылдан 2010 жылдагы революцияга чейин премьер-министр дагы болгон. Данияр Үсенов Кыргызстандын саясат бизнес айдыңында узак жыл жүрүп, карама каршылыктуу адам болсо дагы, ал жөнүндө калемгер достору, чечен теңтуштары, жаратылуу бир эскерүү же макаладагы жазыша элек. Укук коргоочу Качкын Булатов Данияр Үсенов Бакиевтердин бийлигине кызмат кылуу менен жаңылган деп эсептейт. Эми эмне кылат? Айласы кеткенде эмне кылат? Бул Данияр Үсеновчу. Айласы кетип атат да. Бул өзү адашып калды да бул жигит. Данияр Үсеновдун тарыхында эң биринчи кыргыздын ишкери болгон, предприниматель, бай адам болгон. Бул көп мындай холдингге сүт переработка, жыгач переработка тигинде көп нерсени жасаганда анан бул президент болом деп айтары менен анан куугунтук башталганда Акаевдин убагында эле. Акаевдин убагында куугунтук болуп куугунтук көрдү. Андан кийин бул Бакиевдин командасына кире калды. Кире калганда дагы бул 2005 жылы жакшы сөз айткан. Правительствода работает преступная группа деп айткан. Мынакей деген тиги Дордой базарынан эле каждый месяц скрывает около 100 миллионов сомов деген от налога деп. Бул чындык, азыркыга чейин ушундай. Бул чындыкты айткан. Анан Бакиевке киргенден кийин Бакиевтер жанагындай кишилерди, саясатчыларды өлтүрүп, тиги башка кылып аткандан кийин анан бул айласы кетип анан акча жасаганга кирип кетпеди. Мэр Города болду дагы, анан
Эми болду анан Бакиевдин кулу болуп калды. Данияр Үсөнов премьер-министр болуп турганда электр энергиясына бааны көтөрүү, уюлдук байланыштан 60 тыйындан алуу жана стратегиялык объекттерди сатуу аракеттери жүргөн. Данияр Үсөновдун аты жөнүн Даниил Урицкий деп өзгөртүп алганы, Беларуста ири мамлекеттик ишкананы жетектеп жатканы тууралуу маалыматтар былтыр жыл этегинде эле чыккан. Министрликтин кызматкери статс катчынын үстүнөн арыз жазды. Жабырлануучу министрликтин айрым кызматкерлеринин катыштыгы бар коррупциялык иштер боюнча документтерди даярдап жатканын айтты. Айыл чарба министрлигиндеги башкы адистердин бири Күмүшбек Калчакеев статс катчы Максат Ташполотовтон кордук көрүп жумуштан айдалганын Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысына билдирди. Анын айтымында Ташполотов ушул жылдын 9-июлунда аны өз кабинетине чакырып алып уртокмок калган. Мен жер маселелери боюнча адисмин. Министрликте 24 жылдан бери иштеп келе жатам. Статс катчы мага 2 доомат менен кол көтөрдү. Биринчиси Ысык Көл облусундагы Григорьевка айылынын тургундары. Ал жердеги машина трактордук станция мыйзамсыз менчиктелип кеткенин айтып, министрликке кайрылышкан. Ошондон улам мени жерине адис катары жиберишкен. Ал жерде бир топ мыйзам бузуулар болуп, мамлекетке миллиондогон сом чыгым келтирилиптир. Ошону айтып чыккам. Экинчиси 2004 жылы чыгып, ошондон бери иштебей. Тескерисинче дыйкандарга кедергисин тийгизип жүргөн токтомду оңдоо боюнча маселе көтөрүп жүргөм. Ошого кыжырланды, деди Калчакеев. Жогорку сот 1-май райондук сотунун Кубанычбек Кулматовту камакта калтыруу боюнча чечимин күчүндө калтырды. Кулматовтун жактоочусу Сергей Слесарев айыпталуучунун баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча жогорку сотко арыз менен кайрылган. Сотто сүйлөп жатып, адвокат баш коргоо чарасын тандоо боюнча актылар мыйзам бузуу менен кабыл алынганын, тергөө органдарынын өкүлдөрү Кулматовту камакка алуунун зарылдыгын түшүндүрүп бере албаганын белгиледи. Өз кезегинде прокурор Кулматов өзгөчө оор кылмышка шектелип жаткандыктан камакта калышы керек деген пикирин айтты. Эске сала кетсек, 18 майда Кулматовко карата коррупция беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, соттун чечими менен 5-июнда тергөө аяктаганга чейин камакка алынган. УКМКнын версиясына караганда Кулматов Бишкек шаарынын мэри болуп турган кезде TBEA тарабынан эки мектептин курулушуна берилген гранттык каражаттын 2 миллион долларын мыйзамсыз пайдаланган. Башкача айтканда, ал каражат аймактарга эки мектеп салууга берилсе, Кулматов аны өкмөттөн мэриянын карамагына, калыс ордо жаңы конушуна мектеп салуу шылтоосу менен өткөртүп алган. Коррупциядан тышкары Кулматов мыйзамсыз түрдө Россия жарандыгын алгандыгы боюнча айыпталган. УКМК Кулматов 1995 жылдын 11 октябрында СССРдин жараны катары алган паспортун жоготуп алганына байланыштуу Россиянын паспортун алып, ошол өлкөнүн жарандыгына ээ болгонун айткан. Кийин 1996 жылдын 26 ноябрында Россиянын жараны болуп туруп, өзүнүн СССР учурунда алган документин, башкача айтканда жоготуп алдым деген паспортун колдонуп, Кыргызстандан дагы мыйзамсыз негизде паспорт жасатып алган. Документ 1-май райондук паспорттук столдон берилген деп билдирген УКМК. Бирок Россиянын Кыргызстандагы элчиси Кулматовдун жактоочусуна жооп бергенине караганда, анын Россия Федерациясынын жарандыгы жок. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат коррупциялык иштерден өндүрүлгөн каражаттарды топтош үчүн ачылган бирдиктүү депозиттик эсепке 63 362 758 сом көлөмүндө акча которду. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы кабарлады. Кайтарылган каражаттар кайсы фактылар боюнча жана кимдерден өндүрүлгөнү айтылган жок. Финансы министрлигинин кармагындагы борбордук казыналыктын 2018 жылдын 24-июлуна карата берген маалыматына караганда, бирдиктүү депозиттик эсепке 169 314 359 сом келип түшкөн. Президент Сооронбай Жээнбеков буга чейин жемкорлордон өндүрүлгөн акчаны топтош үчүн эсеп ачууну буйруган. Өкмөттүн токтому менен 3-июлда финанс министрлигинин алдында бирдиктүү депозиттик эсеп ачылган. Бул эсепке башкы прокуратура, финансы полициясы, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жана ички иштер министрлиги коррупционерлерден кайтарылган каражатты топтошу керек. Акча өкмөттүн негизделген чечими менен кайра бөлүштүрүлөт. 2017 жылы 4914 адамга жарандык берилген. Көбү чет элден тарыхый мекенине кайткан кыргыздар. Эреже боюнча аларга алгач кайрылман макамы ыйгарылып, андан соң жарандык берүү маселеси каралат. Быйыл 13-июнда президенттин жарылыгы менен 342 адамга, 30-июлда 1654 кишиге жарандык берүү тууралуу жарлык чыкты. Расмий маалыматтарга ылайык, Кыргызстандын паспортуна ээ болууну каалагандардын арасында башка мамлекеттерден келин болгон миңдеген аялдар да бар.
жаштар. Качкын болуп келгендер же жөн эле Кыргызстанда жашоону каалаган четелдиктер дагы кезигет. Ошол эле учурда Кыргызстандын жарандыгынан баш тартууну каалагандар дагы жыл сайын миңден ашат. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматына караганда былтыр 1986 киши жарандыктан чыкса, быйыл жарым жылда эле кыргыз паспортунан баш тарткандардын саны 1,5 миңге чукулдап калды. Баш мыйзам боюнча кыргыз жарандыгынан чыгарууга жана кабыл алууга президент гана укуктуу. Өлкөнүн жараны болгусу келген адам Кыргызстанда соңку 5 жылда туруктуу жашашы керек. Мыйзамдарды бузбаганы тууралуу Ички иштер министрлигинен, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен жана мамлекеттик каттоо кызматынан алынган маалыматтардын негизинде ага жарандык берүү маселеси каралат. Зордуктоого шектелип 5 жылга эркиндигинен ажыратылган дзюдо боюнча олимпиаданын 2 жолку чемпиону япониялык Масато Утисиба кыргыз жергесинде машыктыруучу болот. Бул тууралуу япониялык басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, Масато Утисиба 2004 жылы Афинада өткөн жана 2008 жылы Пекинде өткөн олимпиадада чемпион аталган. Ал 2011 жылы студент кызды зордуктады деп шектелип камакка алынган. 2013 жылы Утисибанын күнөөсү далилденип, спортчу 5 жылга эркинен ажыратылып, Япониянын дзюдо федерациясынан четтетилген. Масато Утисиба кыргыз өлкөсүндөгү дзюдо клубдарынын биринде машыктыруучу болот. Масато Утисиба олимпиада чемпионунун тажрыйбасын көрсөтүү максатында өлкөбүздө жаңы ачылган дзюдо клубуна машыктыруучу болот. Ошондой эле ал кыргыз курама командасына 2020 жана 2024 жылы өтө турган олимпиада оюндарында ийгиликтүү жыйынтык көрсөтүүгө жардам берет. Азыркы тапта Масато Утисиба кыргыз өлкөсүнө келип, келишим боюнча август айында жумушун баштайт деп Супер Кейджи порталы жазып чыкты. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.